Жакшы сөз жан иргитет дегендей, жакшы каалоо тилектерди өз ээлерине жеткирүүгө даярбыз. Аты жөнүм Асель Өсөн кызы. Куттуктоо маанайшат программабыз старталды. Айтыла турчу аруу тилектер: Алла берген аманатыбыз, Теңирим берген теңдеши жок асылыбыз, балабыз Алмазбеков Бектур Алмазбековичке арналат. Балам, сен биздин сыймыгыбызсың. Бир топ жылдар мурун ата эне деген бакытка ээ болуп кубанганбыз. Бүгүн болсо дал ошол балабыз ийгилик артынан изденген, жалындаган жаштардан болуп чоңойду. Билесиңби, уулум, ата эне үчүн баланын бактын көрүүдөн башка бакыт жок. Бакыт — бул сүйүү жана сүйкүмдүү болуп жашоо. Бул, албетте, сени бактылуу көрүп жашоо. Бул, албетте, биз үчүн чоң бакыт. Билесиңби, балам, сени менен биз аябай сыймыктанабыз. Асманың ачык, келечегиң кең болсун, баскан жолуң байсалдуу болсун, изги тилектериң орундалып, түбөлүгүң түз болсун, жашооңдун дарык барагында бактылуу көз ирмемдер көп болсун. Куттуу үйүңдөн бешик ыр ырдалып, кубаныч тартууласын ар бир аткан таңың. Жашооң жагымдуу, таттуу улансын, үйүңдө болсо майрамдык салтанаттар көп болсун. Чынар эмес бак болуп, айтылып бүтпөгөн махабатты даңазалап, эбегейсиз укмуш сонун өмүр сүр. Уулубуз, кызыбыз менен аябай сыймыктанабыз. Ийгилик артынан изденип, талыкпаган эмгектин артынан үзүрүн, жемишин көрүп жатышат. Кантип анан кубанбайлы? Ата эне үчүн алардын кубанычын көрүү, кубанычтуу жүзүн көрүү ушунчалык бакыт. Муну, албетте, ар бир ата эне туюп турат, жүрөгү менен сезип турат. Эх, балдарым, дагы да изденгиле, дагы да көптөгөн ийгиликтер жараткыла, илим артынан, билим артынан чуркагыла, өнөрдү сүйгөн, талантты таптаган кыргыздын чыгаан жаштарынан болгула деп, дал ушундай жылуу тилектерин атасы Алмаз жана апасы Сейил билдирген. Азаматсыздар, кайда болсок дагы камыбызды ойлоп, ою оңго, санаасы санга бөлүнгөн алтындай болгон аталарыбыз, апаларыбыз аман болушсун. Жаралдың, балам, жанымдан, жаралдың тамчы канымдан. Секетиң болуп кетейин, бой тойгон алаканыңдан. Секетиң болуп кетейин, бой тойгон алаканыңдан.